Жолу бир жигит интернетке кирип алып, колуна комузун алып, маселе жарап жаткан сөрөйлөргө жооп берип турган кез экен. Аалымдарга асылган көрдүк далай сөрөйдү, нак ошолордун өздөрүнүн адепсиз кылык жоруктарынан ой жүгүртүп көрөйлү. Эмесе аты чыкпай жер өрттөп таанылгандар көбөйдү, азгырылып жалганга жаңылгандар көбөйдү, шайтандын арам терисин жамынгандар көбөйдү, абийирин төгүп ар жерге чечинип сүрөт чыгарып ачынгандар көбөйдү, акылы жок өзүндөн акылмандар көбөйдү. Акыйкатты үйрөткөн, Алланын сөзүн сүйлөткөн мусулмандын дининен асылгандар көбөйдү, ас келгенсип буларды колдогондор көбөйдү, калышпай ээрчип артынан жолдогондор көбөйдү. Эй, Аллахтын калып каарына бул дүйнө кыяматта дагы анан оңбогондор көбөйдү. Жинтийген айбан адамдар төлдөп эле баратат, бөйрөктөн шыйрак чыгарып, жумурткадан кыр издеп маселени жаратат, жөн жаткан элди дүрбөтүп өздөрүнө каратат, хайп менен баштын айлантып, араң турган жаштарга анан бузукуну таратат. Өлбөчүдөй жүрөсүң, мыйыгыңдан күлөсүң, акыры ажалың башка жеткенде караңгы жерге кирерсиң, аттың кылып өкүнүп анан акыйкатты билерсиң. Азапка толгон тозокту ошондо өз көзүң менен көрөрсүң, өкүнүп кылган ишиңе өзүңдүн өзүң сөгөрсүң, ал жерден эч ким чыга албайт, түбөлүктүү жашоодон анан армандуу болуп өтөрсүң. А бирок тобо кылган адамдын күнөөсү тоого жетсе да, асмандын ашып кетсе да, тагдыры жакшы чечилет, себеби жаманды жакшы өчүрөт. Ырайымдуу Аллахка дуба кылсаң жакшылап, кечиримдүү Аллахым албетте сени кечирет.